أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Аламдардын жаратуучусу Алла Таалага мактоолор болсун. Аны бардык айып кемчиликтерден аруулап, ага мактоолорду айтам. Жана андан гана кечирим сурайман. Пайгамбарыбыз Мухаммадга, анын үй бүлөсүнө жана сахабаларына салам салаваттарды айтамын. Андан соң, о урматтуу мусулмандар, силердин жүрөгүңөрдү иман жолуна багыттаган жана бир ичкен адам экинчи жолу суу сабаган пайгамбарыбыздын Хаут көлмөсүнүн суусунан ичирүүсүн Алла Тааладан сурайман. О урматтуу мусулмандар, чындыгында силерге орозо тутууга, намаз окууга мүмкүнчүлүк берген ал Алла Таала. Алла Таала өзүнө ибадат кылууга жана ага моюн сунууга өзүнүн сүйгөн пенделерин гана багыттайт. О Алла, бизди өзүң жакшы көргөн пенделерден кылгын. Урматтуу мусулман бир туугандар, бул кыска убакыттын ичинде ар бир мусулман эркекке жана мусулман аялга өтө маанилүү болгон маселени айтмакчыбыз. Бул маселе кантип маанилүү болбосун? Анткени ал бардык жакшы амалдардын башы жана кабыл болуусунун негизи болгон. Албетте, бул ыкластуулук. Чындыгында ыклассыз окулган намаздын жана ыклассыз аткарылган ажылыктын собу жок, ошондой эле ыклассыз берилген садаканын да баркы жок. Үч нерсеге токтолуп кетмекчимин. Биринчиси, ыкластуулуктун фазилети. Экинчиси, ыкластуулук деген эмне? Үчүнчүсү, ыкластуулардын жашоосундагы болгон окуялар. Ыкластуулуктун фазилети. Биринчиден, ыкластуулук шайтандын азгыруусунан жана адаштыруусунан сактайт. Буга далил шайтан адам баласынын адаштырууну өз мойнуна алуусу. Алла Таала Куранда мындай деп баяндады. Иблис айтты: "Сенин кудуретиңе ант болсун, мен адамдардын баарысын азгырамын. Алардын арасынан сага ыкластуулук менен ибадат кылгандардын гана азгырууга кудуретин жетпейт." Бул шайтандын ыкластуу адамдардын адаштыра албастыгына өз мойнуна алуусу. О Алла, шайтандын азгырыгынан өзүң сакта. Экинчиси, ыкластуулук бейиштеги жакшылыктарга жеткирет. Буга далил Алла Таала айтты: "Жасаган күнөө ишиңерге жараша жаза аласыңар. Ал эми Алла Тааланын ыкластуу пенделери, аларга белгилүү ырысклар, мөмө жемиштер бар. Жана алар урмат сый көргөзүлгөн абалда эң жакшы бейиштерде болушат." Саффат сүрөсү. О Алла, бизди бейишелеринен кылгын. Үчүнчүсү, ыкластуулук сенин жүрөгүңдү жек көрүүдөн, көрө албастыктан жана ар кандай жүрөк ооруларынан тазалайт. Буга далил болуп Имам Ахмад рывайат кылган сахих хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтты: "Эгерде мусулман адамда ушул үч сыпат болсо, анда анын жүрөгүндө жек көрүүчүлүк болбойт. Чын ыкластан Алла Таала үчүн гана амал кылуу, мусулмандардын башчыларына насыйкат кылуу жана алардын жамаатын бекем тутунуу. Эгерде сенде ушул үч сыпат бар болсо, Алла Таала сенин жүрөгүңдү көрө албастыктан тазалайт." Төртүнчүсү, чындыгында ыкластуулук ислам үммөтүн өз душмандарын жеңүүсүнө себеп болот. Буга далил болуп Имам Насаи рывайат кылган сахих хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтты: "Чындыгында Алла Таала бул үммөттү алсыздарынын намаздары, ыкластары жана алардын кылган дуалары себептүү жеңишке жеткирет." О мусулман бир тууганым, балким оорукчан адам өзүнүн намазканасында кылган дубасы себептүү Алла Таала бул үмөттү жеңишке жеткирет. Балким улгайган аялдын сажада кылган дубасы себептүү Алла Таала бул үмөттү кайгысын кетирет. Өзгөчө алсыз адамдардын чын ыкласы менен кылган дубалары кабыл болот. Экинчиден, ыкластуулук деген эмне? Ыкластуулук деген бул бир амалды адамдардын мактоосун, дүйнө кызыкчылыктарын жана кадыр баркты каалабастан жалгыз Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн гана аткаруу. Демек, ыкластуу адам ким?
кейбир алымдар айткан, ыклас туу адам бир амалды кылат жана ал амалы үчүн адамдардын мактоосун каалабайт. Анткени ал адам соопту кимден үмүт кылат? Албетте Алла Таалаадан гана. Ал эми кейбир алымдар ыкластуу адам кылган ибадаттарын жана жакшылыктарын, күнөөлөрүн жашырган сыяктуу жашырган адам деп айтышкан. Ал эми башка алымдар айтышат, ыкластуулук адам мактаган адамга да, жамандаган адамга да бирдей карайт. Мына ушул эң жогорку даража. Мындан тышкары, ыкластуулуктун мындан да жогору даражасы бар. Аны да айта кетели, биз ошол жогорку даражага жетүүгө аракет кылуубуз керек. Адатта адам баласы мактоону жакшы көрүп, жамандоону жек көрөт. Ал эми мактаган адамга да, жамандаган адамга да бирдей мамиле кылуу бул өтө көп аракет талап кылат. Ошондой эле бул даражадан да жогору даража бар. Бул жөнүндө алымдар мындай деп айтышат. Ыкластуу адам аны жамандап айыптаган адамга ыктайт жана аны мактаган адамдан алыстайт. Бул кандайча? Эгерде терең ой жүгүртүп көрсөк, аны айыптаган адам ага пайда берет. Ал эми аны мактаган адам болсо ага зыян берет. Анткени сени жамандаган адам сендеги болгон айып кемчиликтерди эскертет. А сен ошол кемчиликтерден ажал келгенге чейин кутулууга умтуласың. Ал эми сени мактаган адам жүрөгүңдө менен сүйүүнү пайда кылып, иманыңды түшүрөт. Ал эми сен ыйманыңды сакташ үчүн нафсиң менен күрөшөсүң. Мунун арты баары бир зыянга алып келет. Акырында ыкластуулардын жашоосундагы болгон кээ бир окуялардан о Алла, бизди ыкластуулардан кылгын. Сөзүмдү көп ибадат кылган жана таква Зайнул Абидиндин окуясы менен баштайман. Ал Мадина шаарындагы эң бай адамдардын бири болгон. Анын адамдарга садака кылганын эч ким билген эмес. Жада калса адамдар аны сараң деп доомат кылышар эле. Ал өлгөндө аны жууган адамдар анын ийиндеги кара такты көрүп таң калышат. Анын кул астында иштеген кызматчылары да, кулдары да бар болчу. Алар анын эч нерсе көтөргөнүн көргөн эмеспиз деп айтар эле. Көрсө бул жашоо жыргалчылыгында эмес эле жүк көтөрүп эле жүргөн адам болгон экен дешет. Ошондо туугандарынын арасынан бирөөсү бул далындагы сырын мен билемин деп мындай деп айтты. Ал үй бүлөсү уктап калганга чейин күтүп, андан кийин ийнине капталган унду артынып, түндөсү бетин жаап, Мадинадагы кедейлердин эшиктерин такылдатып, ундарды калтырып кетчү. Кедейлерге ушундай жол менен тамак аш жана кийим кечектерди берчү. Таң аткан маалда кедейлер бири бирине түндөсү бир киши келип биздин үй бүлөгө жетиштүү тамак аш жана кийим кечектерди таштап кеткендигин айтса, андан кийин башка кедейлер да бизге дагы деп айтышар эле. Ал дүйнөдөн өткөндөн кийин кедейлерге ар түнү келип турган тамак аш жана кийим кечектердин келүүсү токтоду. Мына ошондо гана алар Мадинадагы 100 кедейдин үйүн тамак аш жана кийим кечек менен камсыз кылган киши бул Зейнул Абидин экенин билишти. Адам канткен ыкластуу боло алат деген суроо пайда болду дейли. Сен төмөнкү нерселерди аткаруу менен ыкластуу пенделерден болосуң. Биринчиси, албетте сенин билүүң керек. Эгерде Алла Тааланын алдында жамандалган болсоң, эч качан адамдардын мактоосу сага пайда бербейт. Ал эми Алла Тааланын алдында мактоого ээ болсоң, адамдар жамандоосу эч качан сага зыян бербейт. Экинчиси, ыкластуу адамдардын өмүр баяндарын көп окуу керек. Үчүнчүсү, мүмкүн болушунча жакшы амалдарды жашыруун кылуу. Эгерде ал иште ачык кылуу да пайда болсо, анда ачык кылуу уруксат. Төртүнчүсү, Алла Тааладан ыкластуу болууну көп-көп дуа кылып суроо. О Алла, ыкластуу болууну насип кылган. Бешинчиси, чындыгында адамдар мактасын деп кылган амалдар кабыл болбошун сөзсүз билүүң керек. Мындан сак болгон. Алтынчысы, билгини, чындыгында Алла Таала ыкластуу адамдардын жүрөгүн нурлантып, ал канчалык жашырса да жүзүн жарык кылып коет. О Алла, биздин күнөөлөрүбүздү, иштерибиздеги ысырапкерчиликтерибизди кечиргин жана кадамдарыбызды бекем кылып, бизге жеңиш бергин.